Даяр. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Майдан көрсөтүүсү жүрүп жатат. Говорит ТВ жана Next TV каналдарында түз алып берилип жаткан бүгүнкү көрсөтүүбүздү биз адаттагыдан тыш алып барып жатабыз. Бизге азыр сизди кандай деп тааныштырарын дагы Арыстанбек Абдылдаев бизге келип кошулду. Өзүңүздөр көрүп жаткандай коронавируска каршы күрөшүү багытындагы аракеттерден улам биз 4 киши менен алып барып жүргөн дебат берүүбүздү бирден алып барганга туура келип турат. Бүгүнкү темабызды сизге тааныштырып коелу. Коронавирус мамлекеттин жана жарандардын жоопкерчилиги деп аталат. Азыр эле бизде Жогорку Кеңештин депутаты Алтынбек Сулайманов келип кетти. Биз эми сизге суроолорубузду узатсак, саламатсызбы? Ушу сизге азыр элдин баарынын эле берейин деген суроосу ушул. Коронавирусту Кытайга мен жөнөттүм деп жаттыңыз эле, эми Кыргызстанга келди, эмне дейсиз дейт. Арбаңыздар, урматтуу улуу журтум. Коронавирусту деп коронасын айткан жокпуз, бирок ошол мен Кытайга вирус жөнөтөм, булут жөнөтөм, куюн жөнөтөм деп былтыр 19-жылы ошо Улуу тоонун, Теңир тоонун эли жана Солтон Сарыдагы Кытай ишкерлери менен, алтын казгандар менен чырлашып калган мезгилде айткам. Муну айткан себебим ошо элге түшүнүктүү болсун. Бул вирус эмнеден пайда болуп атат? Мында кененирээк айтып өтөйүн. Азыр окумуштуулар билбей атат бул вирустун пайда болуп атканын, эмнеден пайда болуп атканын. Андай эле божомолдорду айтып атат. Мисалга Кытайда 15 жашка чейинки балдар өлбөптүр деп атат да, ага жукпаптыр дейт. Эмнеге деп өздөрү билбей атат. Ушунун баарынын себеби мен медиктерге да бүгүнкү күнү каршы элем да, окумуштууларга да каршы элем, саясатчыларга каршы элем, каршы пикиримди билгисет элем. Себеби бул мындай деп берилет. Кыргыз, бул мен сүйлөп аткан маалымат кайдан алынды дегенде, Кыргыз элинин жан дүйнөсү ушу ааламга, Кудайга дейбизби, мындай ааламга, Вселеннаяга, космоско жакын болгондуктан ушу аян катары эле берилген бул. Мен сүйлөп аткан сөздүн баары. Анан ошол аян кабарда мынтип берилет. Адам жаралгандан бери көп жылдык эволюцияларды басып өттү дейт да. Эми аны кичине мындай кененирээк карапайым элге түшүндүрүп өтөлү. Адам жаралганда чын эле бос үй болгон эмес, ал турмушту муктаждыгынан ойлоп тапкан. Андан мисалга техника болгон эмес, темир болгон эмес. Ушул мезгилдин баарын эволюция деп коет экен да. Системаларды басып өттүк, социализмби, капитализмби, байгедейби. Анан ушу кезде адамдын көп жылдык адамдын эволюциянын, тажрыйбанын, эмгектин негизинде гени жетилди, сөөгү жетилди. Бош жаткан кара куш мээси ишке түштү дейт. Мисалы жана окумуштуулардыкы 6% эле иштейт дегенде бүгүнкү күнгө чейин. Анда 100% мээни эмнеге берди? Ал качан иштеш керек? Анан ушу 21-кылымда ошо гени жетилип, кара куш мээ ишке түшүп, гени жетилгенде адам эмне кылыш керек? Мисалга өсүмдүктү деле мындай эле үрөн тигебиз. Ал жайда эволюция басып өтүп, күндү көрүп, мезгили келип турганан бир гени жетилгенде аромат болот. Мисалы гүл деле өңү чыгат, жыты чыгат. Бир нерсеге жарап атпайбы? Же өсүмдүк деле эгер терип албасаң помидорду чирик басат. Ошол сыяктуу адамдын гени жетилип туруп, анан азыр ушу ааламдын ролун аткарыш керек дейт да. Аалам деген сөз же жанагы ааламдашуу, доору дегенде ушул экен да. То есть кичинекей бала деле өсүп гени жетилгенде ата эне болуп калгандай, анан эгер ушу анатомия ааламдын ролун аткарбаса, ичтен өзү жанагы бир помидор эскирип кеткендей бир уулуу зат бөлүп чыгат дейт. Рак ошондон пайда болуп атат, вирус ошондон пайда болуп атат, шишик жана системный оорулар. Анан ошондуктан биз жана президентке талапкерлигибизде болгон ушул. Мындай адамзаттын аң сезимин өстүрүп кетиш керек деп. Анан мына ошол бул коронавирус менен анан ошол кезде мына менин геним жетилип, Кыргызга ушундай илим түшүп, анан ошол кезде мен ааламдын ролун аткарып, анан адамзатты табият аркылуу башкарасың делген да. Анан мына булут жөнөткөн да илгери душман келгенде
Оля дейбизби, жаачы дейбизби, жамгыр жаадырды, куюн жөнөтүп аны борошок айдатыптыр дегендей эле Кытай эли бизге улуулук ушу ааламдан укук берилип атса, адамзатты башкарасыңар, ушу ааламдашууга өткөрөсүңөр, кыйынчылыктан куткарасыңар деп атса, анан Кытай эли экономикасы менен дүйнөнү бийлейм деп кирди. Ушинтип улуу журтка мындай бир шарт окуп кыстап кирди. Анан ошо кезде анан мен вирус жөнөтөм, булут жөнөтөм, куюн жөнөтөм деп айтканым чын да. Анан эми аны баягы мисалга мен айтат экенмин дагы, анан табият аркылуу адамзатты башкарасың дейт да. Анан ошо куюн барабы, булут барабы, абадан бир нерсе болот дагы, анан ошол жерде оору болгону чын. Анан эми демек сиздин коронавирус боюнча Кытайга жөнөттүм дегениңиз так. А бизге келгеничи, бизге келбейт дебедиңиз беле? Анан бизге көп киши маска албаптыр, ун албаптыр. Мына азыр өкмөт Абылгазиев баш болуп эс болуп отурат, уну издеп. Эми бул жерде Кыргызга келбейт дегеним өтө туура. Себеби мынтип берилет. Мисалга Кытай эли эч качан ааламдын ролун аткара албайт. Мисалга ааламдын ролун аткарды деген бул бата бергенде бата өтөт да. Мисалга сөздүн да энергиясы бар, сөз менен эле тарбиялап койгон, илгери түрмө болгон эмес, уяткаруу менен эле бата тартуу болгон дегендей ушундай касиетти кыргыз гана аткара алат экен да. Анан кыргызга бул оору өзү жукпаш керек. Кыргызга өзү жукпаш керек. Анткени бул кыргыз өзү вирус. Эч киши менен токтоп калат деген ойдосузбу? Мен мынтип айткам, бул оорулар кимге жугат десе, мен мындай эмеле сиздер шаштырып чакыргандан китебимди калтырып коюпмун. 3 нерсени айтылат. Диндегилерге жугат депчи, ооруйт дейт. Эмнеге дегенде, жана анатомиясы өсүп, астрологиянын ролун аткара албай калат деп. Мисалга, алар бей сыйынып, суранып, тиленип гана да жашап атпайбы? Мисалга, Италияда деле Папа Римский дегени бар. Ошол ишенимде жашайт. Өсө албай атат, аң сезим өспөй атат. Анан экинчи техникага байланып алгандар дейт да. Ошо техникага адам байланып алса, телос өспөй калат, аң сезим өспөй калат делет. Анан үчүнчү мына бир жерде пендечилик жашоого байланып алгандар, бийлик деппи, байлык деппи, кара курсакты тойгузуу үчүнбү, ошондуктан бул кыргызга жукпайт делет. Анан айтып атасыз. Илимде да ошентип берилет. Неге кыргызга жукпаш керек дегенде, кыргыз журту өзү ааламдан келген өкүл дейт. Далилдери ааламдык дастандарыбыз, ааламдык маданиятыбыз. Келиңиз, кыздын кырк чачы улук деген бул мындай маданият. Талаш албайбыз албетте. Анан ошол эми ааламдан келген өкүл кыргыз өзү энергия экен да, энергия. Энергия деген бул почти мындайча айтканда вирус, мындайча айтканда мына батасы менен эле жаратып койгону. Анан бул жерде мынтип берилет. Өпкө оору болуп атпайбы бул өзү, коронавирус деген. Мынтип айтылат. Ушул ар бир организмдин дагы бул дүйнөгө жаралып келген бир чоң кызматы бар дейт. Медицинада мынтип коет да, өпкө канды гана тазалайт, ошон үчүн деп. Анан дем алууга депчи. Жок, бул илимде мынтип берилет, ааламдык илимде. Өпкө мына духту бийик алып жүрүш керек. Өзүн бийик алып жүрүш керек. Өзүн тааныш керек. Ушу өзүн өпкө кишилер оорубайт деген. Өпкө, духу бийик адамдар. Албетте. Кыргыз ошол таластыктар туура келет мисалга. Анан мисалы мына мен туура келем. Көлдүкмүн. Оорушу мүмкүн экен. Жок, сиз кыргызсыз да, эми ошон үчүн азыр адамзатты эмне кылып куткарабыз дегенде аң сезимин бийиктетип ийиш керек. Мына ушул илимди жеткире калыш керек. Ар бир организмдин ошондой оорду бар экен деп. Сизди бир тамада ушу ишсиз калдым, Арстан Албайга ишенип отуруп деп сотко бербедиби? Кабарыңыз бар да. Ооба. Анан кийин ушул тамада эле эмес, дагы бир топ ушу сизге ишенип маска албай, ун албай отурган кыргыздар ишенип отуруп коронавирус келди Кыргызга деп сотко берсе эмне дейсиз? Мен мисалга Олия деле өз кызматын кылат. Эгер бир жан кийбесе саякпай атат эле, жанагынча манас айтпайт эле. Анан эми ошол Кудай деген асманда отурган бир абышка эмес экен, динде айтылгандай. Бир такта отурат дегенде, ал бир могу үйдүн ээси бар деп коет. Ошо үйдүн бир ээси, бир энергия экен, көзгө көрүнбөгөн. Ошондой бир жан кийген. Мени адам сотко бере албайт.
Арыстан Алайды Сизди сотко бере албайбыз. Арыстан Алайды мазактагандар өздөрү маскара болот деп берилет. Ана мен айтып атам, кыргыздыга оору келбеш керек, кыргыз оорубайт деп айтканым бул кыргызга дагы бир кырынан дух бергеним. Кыргыз оорубайт бул чындыгындачы. Эгер чыныгы кыргыз болсо, теги түбү кыргыз болсо. Анан кечээ деле Сузактан чыккандардын улуту өзбек экен деп угуп атабызбы? Мен ушундай түшүнүп атам. Улутту козгобойлу мен. Бирок эми ар бир улутту да козгош керек. Себеби оорду бар да. Ар бир улуттун өз оорду бар. Мамлекеттин жарандары бул опурталдуураак темада мен өзү негизи мыйзам бузбайм бул жагынан. Балким азыр оозубуздан туура эмес сөз чыгып кетсе, ал баягы опурталдуу учурда биз кимдир бирөөлөр таарынтып алышыбыз мүмкүн да. Сиз менен ушул эл берели деген суроолорду берип алдык окшойт. Анан социалдык тармакта сизге деген ушу суроосу бар жарандар бар экен. Ушу атайын өтүнүшкөндөн мейли берели деп койдук эле да. Сизден сурап атышат. Эми жооп бербейсизби? Мен айтып коюшум милдет. Бул жерде сизди кайсы служба каржылап атат дейт. Канча заправкаңыз бар, каражатты кайдан аласыз дейт. Динийлик илимди кайдан алгансыз дейт. Эмнеге коронавирус кыргыздарга жукпайт деп калп айттыңыз дейт. Сизди эмнеге сот кой бербейди, сот сатып алдыңызбы дейт. Ушул суроолорго кыскача мындай эле жооп бериңиз. Мени эч ким каржылабайт. Биринчиден. Экинчиден ошо бирөөнүн көзүн карабаш үчүн ааламдан мага дух ошондой бир кудурет касиет берген, ошончо каражат берген, ишканаларым бар, иштеп атканы, арендадагысы, Өзүңүздүн бизнесиңиз бар. Өзүмдүн ошо курулуш курам, заправкаларым бар дегендей. Анан кыргызга коронавирус келбейт деп мен калп айткан жокмун. Кыргызга коронавирусту да мен алып келген жокмун. Мен айткам, ажылыкка барганга болбойт, бул ааламдык билдирүү деп 2 жылдан бери какшап келетам. Ошол жака баргандар кырсыктайт деп берилди деп. Динден чыккыла деп келгеним чын. Менде калп жок. Мен жашоомду дагы унутуп калдым, канча жыл мурун калп айтканымды. Мүмкүн бала кезде мүмкүн калп болгондур, балалык сезим менен. Ошон үчүн менде жашоомдо жалган жок. Пайгамбарыбы ааламдан бир куткаруучу адам ошол убакта келгенде дагы ага деле карама каршылар болгон, түшүнбөстүктөр болгон. Анысы кандай күн өткөн сайын мага түшүнгөндөр, ишенгендер, ошо эскичиликтен чыккандар көбөйүүдө. Анан мени сот кое берди дейт. Эми соттун деле акыл эси бардыр, соттун да бир жоопкерчилиги бардыр. Анан мен бир жоопко тартылчу мен эмесмин. Жоопко тартылчу ошол эволюция артка тартып аткан аалымдарбы, ажыларбы, мына ошолор жооп берсин. Элди улуулукка өстүрүп кетпеген бийлик жооп берсин. Мен жоопко тартылбайм. Мени ошолор жооп берсин. Мисалга уурдагандар жооп берсин. Урматтуу телегөрүүчүлөр, бүгүн биз дебатка саламаттыкты сактоо министринин орун басары Төлө Исаковду чакырганбыз. Ошондой эле бул берүүгө аракет кылып биз чубак ажыны, өзбек ажыны жана дүйшөн ажыны атай ушул чакырдык эле. Бирок белгилүү себептерден улам бир чети өлкөдө болуп жаткан кырдаалдан улам биз кабарлашкан адамдар студиябызга келе алышкан жок. Ал эми сиздин келип бергениңизге рахмат. Арстан Алай мырзанын кайсы бир пикирлери бул Говорит ТВ жана журналист Канышай Мамыркулованын пикири эмес. Биз эл сураганды сурап бергенге милдеттүүбүз. Ошондуктан бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктап жатып, ушул кимге ишенсек дагы мына ушул кырсыктан аман чыгып кетели деп тилейли. Сиздин ушу элди сыйлап келип бергениңизге ыраазычылык билдирели. Мен эми маска тагынсам болобу, болбойбу? Ошону айтып коебуз. Эми ал медициналык жактан болсо керек. Мен маска тагынбайм. Эми алчу нерсе болсо бир алып кетер.
мен кыргыз журтума бир эки ооз сөз айтып койгум келет. Ошол керек болсо азыр үй бүлөнү эски түшүнүктө болсоңуздар бирикпейт. Бирөө динде болсо, бирөө байлыкка умтулса, бирөө сулуулукка умтулса, бир гана ошо улуулук сыпатка калыптанып, аң сезимиңерди өстүрүп, доордун талабы ушу экенин, анан кыргыз журтунун дагы ушул адамзатты ааламдашууга өткөрүп кетүүдө орду бар экенин, анан ошо улуулукка калыптанып алып, улуу түшүнүк менен адамзатты куткарып калууга мен сиздерге мындай каалайм, тилектешмин. Ааламдын астында адам баары бир алсыз экен. Ааламдан буйрулдубу ушундай оорулар болот деп бул болуп атат. Ааламдан кыргыз адамзатка башчы болот дедиби, мына ошого келет атат. Дүйнө дүңгүрөп жол таппай калган кезде нурдан жаралган, жомок менен жашаган манастын кыргыз эли кайыптан жол таап берет дейт. Мына кайыптан илими түшүп, адамы дайындалып, эми көчүрмөлөр көбөйүп, ошо бир жол таап берели. Кандай десек дагы ушул кыргыз улутуна тиешелүү жакшы сөздөрүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ар бир кыргыз негизи көкүрөгүндө ушул мен кыргызмын деген сезимди алып жүргөнү албетте керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Габарит ТВ мультимедиалык агенттигинде өлкөдөгү орчундуу маселелерге арналган майдан дебаты бүгүн кезектеги берүүсүн жыйынтыктайт. Көрүп турганыңыздардай, өлкөдөгү абалга байланыштуу биз чукул кырдаалда алып бардык. Түз эфирге Жогорку Кеңештин депутаты Бир Бол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов жана Арстан Алай келип катышты. Ал эми чакырылган Саламаттык сактоо министринин орун басары Төлө Исаков штабтагы чукул кырдаалдан улам бизге келе алган жок. Ал эми калган дин өкүлдөрүнөн биз албетте байланышууга аракет жасадык, бирок бүгүн биз менен алардын катышканга убактысы болгон жок. Ошону менен биз бүгүн түз эфирди жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, сизге да ыраазычылык. Саламатсыздарбы? Эфирде майдан.